Камбарата биргесин куруга даярдык иштери быйыл бүтөрү айтылды. Бакыт Төрөбаев Ирандын президенти Раисинин коштошуу зыйнатына катышты. Мыйзамсыз иштеп жүргөн 131 четелдик жаранга айып салынды. Биз баарыбыз өлкөбүздүн ички иштерине башкалардын аралашуусуна жол бербейли. Президент Садыр Жапаровдун четелдик блогер эксперттин маалыматтык манипуляция жасоосуна байланыштуу билдирүү таратты. Урматтуу кыргызстандыктар, сиздерге өлкөбүздүн өнүгүүсү менен элибиздин ынтымагы үчүн кыска, бирок маанилүү бир кайрылуу менен чыгууну эп көрдүм. Бул уран темасына байланыштуу болмокчу. Өзүн Орто Азия боюнча эксперт санаган Анастасия Ахметова аттуу чет өлкөлүк жаран сыртта отуруп алып эле кыргызстандыктарга акыл үйрөтүп, чындыкка дал келбеген маалыматтары менен элди козутуп, ортого чагым салуу аракетин көрүүдө. Бул блогер айым өз видеосунда Кыргызстанда уранды иштетүүгө британиялык белгилүү Ротшилдтердин үй бүлөсү аралашууда, анын натыйжасында кыргыз бермети болгон ысык көлүбүздү жок кылып алабыз деген сыяктуу жалган маалыматты токуп чыгыптыр. Биздин ысык көлүбүзгө күйгөн болуп сүйлөгөнү менен анын асыл максаты элибизди козутуу менен ортого бүлүк салуу экени жакшылап талдоо жасаган адамга таасын даан эле көрүнүп турат. Любопытную информацию по Кыргызстану сообщает российский политолог, глава Евразийского аналитического клуба Никита Минткович. По его инсайдам, получить права на место рождения урана на Иссык-Куле жаждет французская ветка клана Ротшильдов. Клан пользуется поддержкой МИД и разведкой Британии. Ради такого сотрудничества правительство планирует даже разрешить добычу урана в природоохранных зонах. Также Ротшильд претендует на Карабалтийский горнорудный комбинат. Эксперт сообщает, что переговоры ведет премьер Акылбек Жапаров, но основным лоббистом их интересов считается Адиль Байсалов, экс-посол Кыргызстана в Лондоне. Ротшильды требуют придержать активы для них, пока у холдинга не появятся живые деньги за проект. И ни в коем случае не отдавать России и Китаю. А главное – ввести британское общее право в зонах реализации проекта. Практически на все требования премьер страны дает добро. Неизвестно, заинтересован ли финансово сам премьер в этой сделке, но никаких денег или их гарантий страна еще не увидела. Деньги Кыргызстану, безусловно, нужны. Но разрабатывать урановое месторождение в природоохранной зоне, в курортной зоне, на территории кыргызской жемчужины, озера Иссык-Куль, интересно, как к этому отнесутся граждане. И не имеет никакого значения, Ротшильды придут добывать уран, Россия, Китай или Франция. Уран от этого своих радиоактивных свойств не поменяет. На фоне мутных урановых британских телодвижений глотком чистого воздуха кажутся новости с экономического форума «Россия. Исламский мир». Кыргызские СМИ пишут об успехах экономического сотрудничества республики с Россией. Общий объем российских инвестиций свыше 5 миллиардов долларов. Это треть от всех иностранных капиталовложений, и львиная доля из них приходится на обрабатывающую промышленность. Кыргызстан бешено за кратчайшие сроки нарастил легкую промышленность и продает свои изделия на 3 миллиона долларов в год. Страны договорились создать индустриальный парк. Обсуждается 50 крупных совместных проектов, заводы по производству медицинских и кожаных изделий, предприятие по производству сельскохозяйственной техники, машиностроительный комплекс. Российско-Кыргызский фонд развития и Евразийский банк уже выделили около 200 миллионов долларов на эти проекты. Кыргызстан очень нуждается в инвестициях, но с разработкой урана на берегу Иссык-Куля страна рискует потерять такое уникальное место. Берегите Иссык-Куль, другого такого озера в Центральной Азии нет. Урматту мекендештер, акыркы жылдары мамлекетибиз өнүгүү жолуна түшүп, ар тармакта позитивдүү өзгөрүүлөр, жаңылануулар болуп, экономикабыздын өсүп жатышы баарын эле жага бербеси белгилүү. Өлкөбүз алсырап, мекенибизде дестабилизация болушун каалаган сырткы күчтөр толтура. Ошондуктан сырткы душмандар биздин ички иштерибизди өздөрүнүн ыңгайына жараша талдамыш болгондордун жетегине кирип, сөздөрүнө
ишенип кетпеңиздер дейт элем. Жогордагы блогер айымга дагы, башкаларына дагы айтып кетейин. Сөз болгон кенде урандын үлүшү болгону 0.17 гана пайыз. Ал жакта негизги ген бул титаномагнетит. Титаномагнетитти алып кетсек, уран да тазаланып калат. Тескерисинче, курамы аз болсо да өмүр бою урандан тазаланып алабыз. Ысык көлгө сиз күйбөй эле коюңуз, Анастасия айым. Ысык көлгө биз, кыргыздар, өзүбүз күйөбүз, өзүбүз сактап алабыз. Талапка ылайык, ал жерде рекультивация иштери жүрөт. Кендин өзүндө да, өлкөбүздүн аймагында дагы эч кандай уранды байытуу иштери жүргүзүлбөйт. Муну мен буга чейин да айткам. Азыр дагы кайталап айтып жатам. Урматтуу кыргызстандыктар, негиз эле биздин экономикабызга пайдасы гана тие турган ири долбоорлор башталарда кайдан жайдан тышкы күчтөр жанданып башташат. Эсиңиздерде болсо, дал ушундай элди дүрбөтүү аракеттери 2019 жылы Нарын облусунун Атбашы районуна логистикалык борбор салынаарда дагы орун алып, тилекке каршы бул максатты көздөгөн душмандардын тилеги ийгиликтүү аяктаган. Анда инвесторлор 280 миллион доллар салып, ири логистикалык борбор курууну пландаган болчу. Аны курууга эле 15 миңдик жумуш орду түзүлөрү, борбор иштей баштары менен экономикабызга миллиарддаган акчалар агылары болжонгон. Бирок азыркы сиздер көргөн Анастасия сыяктуу тышкы күчтөрдүн эксперттери элди коркуткан жалган маалыматтарды таратып атып, жергиликтүү тургундарды ишендирип тынышкан. Натыйжада жергиликтүү эл улам-улам каршылык көрсөтүп атып, акыры инвестор логистикалык борбор куруу идеясынан айынып кетип калганын жакшы билесиздер. Андан көп өтпөй, ошол эле каршы чыгып жүргөндөр, кап ошондо бекер эле каршы болуп турбуз деп өкүнгөнүн дагы көрүп жүрөбүз. Азыр эми чакырганга келбеген ымдаганга зар болот болуп отурабыз. Ошондуктан, урматтуу мекендештерим, сиздерден ак караны, дос душманды ажырата билиңиздер. Азыркы оомал төкмөл дүйнөдө интернетке чыккан ар кандай маалыматтарды тыкыр талдап, анан кабыл аласыздар деп кайрылып отурамын. Тышкы душмандын айткан сөзүнө ишенбейли, алданбайлы. Биз баарыбыз өлкөбүздүн ички иштерине башкалардын аралашуусуна жол бербейли. Энергетика министрлиги Камбар ата 1 гидроэлектрстанциясын куруу иштерине болгон даярдык тууралуу маалымат берди. Мекеме Камбар ата 1 ГЭСинин аймагына кире турган жолдун узундугу 5.6 чакырым болсо, анын ичинен 2.8 километр жолдун тротуарынын негизде даярдалып, бетон төшөлгөнүн 1388 метр туннелдин бир тарабынын 64 метр, экинчи жагынан 5 метр казылып бүткөнүн билдирди. Андан тышкары электр жарыгын тартуу, Нарын дарыясынын агымын буруу үчүн дамба куруу, көпүрө жана жумушчулар үчүн убактылуу лагерь куруу иштери жүрүп жатат. Министрлик буга окшогон даярдык иштерин жылдын аягына чейин бүткөрүү пландалганын кошумчалады. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен Тегеран шаарында өткөн Ирандын каза болгон башчысы Ибрахим Раиси менен коштошуу зыйнатына катышты. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы кабарлайт. Раиси менен коштошуу зыйнатына катышуу үчүн Ирандын борборуна бир катар өлкөлөрдүн мамлекет, өкмөт жана парламент башчылары, анын ичинде Пакистан менен Тажикстандын президенттери, Азербайжандын премьер-министри, Түркмөнстан, Өзбекстан, Казакстан жана Россиянын спикерлери, Беларусьтун тышкы иштер министри, ошондой эле башка чет мамлекеттердин жогорку кызмат адамдары барган. Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы облустун райондору менен шаарларында жүргүзүлгөн рейдте чет өлкөлүк 1387 жаран текшерилип, анын ичинен 131 Кыргызстанда тиешелүү уруксат документи жок иштеп жүргөнү аныкталганын билдирди. Мекеме алар кайсы өлкөнүн жарандары экенин тактаган жок. Сулайман Тоо кайрадан зыяратчыларды кабыл ала баштады. 2024 жылдын 22 майы саат 15:30 тартып Үңкүр музейи менен кече туристтик жолдор зыяратчылар үчүн ачылды. Зыяратчылардын коопсуздугун эске алуу менен Сулайман Тоого чыгуу тоонун түштүк батыш тарабындагы От дарбаза эшигинен башталып Бабурдун өжүрөсүнөн аяктайт. Зыяратчылар саат 9:00 20:00 чейин кабыл алынат. Тоонун түндүк чыгышындагы суу дарбазасы тарабындагы зыяратчылар жолунда мониторинг иштери уланып жаткандыгына байланыштуу убактылуу жабык музей
комплексин администрациясы аварайынын аркандай шарттарына ылайык зарыл болгон учурларда жарандардын коопсуздугу үчүн Сулайман тоонун аймагындагы чектөөлөр киргизилип турарын алдын ала эскертти. Кыргызстандык дзюдочу Эрлан Шеров Бириккен Араб Эмираттарынын борбору Абу-Дабиде өтүп жаткан дүйнө чемпионатында коло утту. 90 кг салмакта күч сынашкан Эрлан Шеров жарым финалга чейин жетип, финалга чыгуу үчүн япониялык Гоки Тадзима менен кезгелген. Бирок жеңилүү ызаасын тартып калып, коло үчүн күрүшө турган болгон. Үчүнчү орун үчүн кармашта ал италиялык Кристиан Парлатини жеңип, коло байгенин ээси болду. Муну менен Эрлан Шеров дүйнө чемпионатында байге алган биринчи кыргызстандык дзюдочу болуп калды.